жер жүзүндө адамзатты пайдаланык мезгилде дал ушундай жаныбарлар жашап өткөнүн окумуштуулар белгилеп келишет. Ал эми бүгүнкү күндө дал ушундай жаныбарлардын көрүүгө мүмкүнчүлүк жаралды. Анткени жергиликтүү дизайнерлер дал ушундай динозавр жана тринозаврларга аттыккан жаныбарлардын макетин жасап, экзотикалык байкалыштырууга жетишти. Скульптор Туран Нурматов макеттерди жасоо идеясы менен иштеп, экзотикалык парктардын өзөгүн түзүүчү мезозойд орундагы өзгөчө жаныбарлардын сөлөкөтүн кандай ландшафтта жайгаштыруу жумуштары менен элек. Азыр эми мына убакыт сатышып жасап чыктык да, ошо кышында баштаганбыз. 3 айдын ичинде жасадык. Металлический каркас, анан поролон материалы колдонот, үстүнөн резиновый покрытие. Жамгырда устойчивый болот, бул технологияны атайын Кытайдан үйрөнүп келгенбиз. Мен өзүм кесибим скульптор. Ошол өзүм жасагандар бар мына тиранозавр. Анан өзү биз командабыз, ошол команда өзү жасат. Бизде ошол художниктер иштешет, скульпторлор иштешет, ошолор баары биригип. Ар кимдин өзүнүн иши бар. Бирөөсү боегону чыгарса, бирөөсү формасын чыгарат. Бирөөсү сыртындагы терисинин фактурасын жасайт. Динопарк деп аталуучу парктын жаратуучулары мезозой эрасынын Юра доорунда жашап өткөн жаныбарлардын макеттерин жасоо менен бирге эле эс алууга келгендерге адам доорунан бери жер бетинде кездешкен эле жаныбарлардын сөлөкөтү менен бул жаатта жаңылууну каалашкандарын белгилешет. Буга чейин парктын жаратуучуларына скульптор Туран Нурматовго эс алуучулар арасында бир самга болсо да таңданууну жарата турган жаңы жерде керек болгон. Бул учур дал ушул күндөргө туш келгенин ал мындайча белгилейт. Биз эми азыр баарын биз жасаган үчүн эсептей албай калдык. Чоңуна көбүрөөк кетип, кичинесине азыраак кетип ошондой болуп калды. Алардын арасында эми мамонттор кошулат, ледниковый периоддогу жаныбарлар кошулат. Буюрса күзгө барып э. Ошондо кышында дагы иштейт бул парк. Ар жагында ошол кышында жашаган жаныбарларды коебуз. Идея мага таандык. Инициатор өзүм. Ушуну ойлоп, ушуларды жасайлы деп балдар менен чогуу анан жасап чыктык. Ал жер Кудай буюрса ошол 1 майга пландаштырып атабыз. Ага чейин кафелер, балдар аянтчасы ошолор бүтүп калса. Парктын жалпы аянты 5 гектар аймакты камтып, ага байыркы доордогу жаныбарлардын 15 түрү коюлат. Жаратуучулардын айтымында татаал ландшафтты чагылдыруу үчүн дал ушул Ош шаарынын түштүк чыгыш районунда жайгашкан Озгур айылындагы Ак Бура дарыясынын жээги тандалган. Бул өзгөчө экзотикалык парктын түндүгүндө аталган жаныбарлардын сүрөтү эленип, эс алуучуларга Юра доорун чагылдырып турат. Сваркова ширетүүчү болуп келген, мына идея пайда болгондон кийин скульптор болуп иштеп атам. Художник скульптор болуп. Касын жасайбыз, анан формасын чыгарып кесебиз биз. Аздаа келе элек кесип 15 түштүк коюлат да.